Эл деген маанасы үчүн бизге. Ишенич болуп атат эми, ишенич, жакшы иш башталып атат. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Талас районунан келдим, Манас айылынан. Талас эл ынтымагы кыймылынын координаторумун район боюнча. Мындап келдик, өзүмчө делегация болуп келдик. Эми Атайын келдиңер бул. Ооба, атайын келдик. Делегация болуп Таластан атайын келдик. Эми менин оюмдагы ойдун баары дегени мен түшүнүп, силердин оюңар да бар. Караганбек деген жигит эми бул кыргыз элинде бар, эми бул учур эмес, саналуу эле. Бул кишилер элдин алдында жүрүш керек. Элдин бакубатчылыгын, түз жүргөндүгүн, элдин намысын коргогон жигиттердин бири ушул Караганбек Самаков. Биз айылдан, Таластан жөн тура алган жокпуз бүгүн сот болот дегенден кийин. Өткөндө келели десе, кайра 16 жыл деп койбодубу. Анда да келебиз дегенбиз. Анан бүгүн келдик. Айтайын дегеним ушул. Силердин тилегиңерди, Талас элинин тилегин берсин. Кыргыз элин. Кыргыз элинин тилегин берсин. Бул кыргыз эли үчүн ат көтөргүч жумуш кылган. Кыргыз элинин намысын алып берген жигит. Дагы алып берет. Жаш, көп үмүтүбүз чоң. Мунун колунан көп иш келет. Мунун пейили ак. Жүрөгүндө жаны бар. Түз жүргөн жигит. Намыс үчүн туруп бере турган жигит. Анан биз эмне үчүн колдобойбуз? Колдойбуз. Каерден болсок да колдойбуз. Акталып чыгат деген ишенич бар. Акталып. Алдыбызда лидер болуп жүрсүн. Вот азыр жакшы сүйлөдү. Биз колдойбуз, ишенебиз. Эми бул жерден президентибизге да айтып коюшубуз керек. Бул киши жакшы ишти баштап жатат. Эл ишенип атат. Мына бүгүн Караганбекке окшогон кишилердин бир тобу бар, дагы жатыр. Ошонун баарын тең чыкса, ошол Сооронбай Шариповго жардамчы болот. Ошону колдойт. Анткени себеби линия бир болуп атат, багыт бир болуп атат. Мен буга ишенем. Бар болгула, кем болбогула. Муунубуз кор болбосун. Алдыңкы лидерибиз кор болбосун, элдин башында жүрсүн. Айтарым ушул. Коргоо комитетинин. Урматтуу туугандар, мына бүгүн баарыңар чогулуп келгениңерге чоң ыраазыбыз. Мен Шейшекеев Дүйшөнбек, Карманбек Садыковичтин коргоо комитетинин төрагасы болом. 2,5 жылдан бери жанында, 2 жыл сот болду, 2 жыл жанында жүрдүк. Исангул Байдалович, көп адамдар көрдүк, чынында эле уктук. Ошол жерден бир да соттун калтырбай катышып аттык. Бир да күнөөсү болсо, анда айтпайт элек, мындай эл чогулбайт эле. Баарыбыз тең эле мыйзамды сыйлаган адамдарбыз ушул жерде келгенде. Ошо мыйзамсыз соттолуп, өзү эмес, баласы, анын төрт жигити болуп соттолуп атканга адамдардын ичи күйөт экен. Ошон үчүн биз Жаңыл Мамбеталыдан ушунчалык суранабыз. Бир чети үмүтүбүз чоң, акталат деп. Актап берсе, жанагы Эсенгул Байдалович айтып кеткен, тарыхта өзгөрүү болот. Мына азыр биздин сыйлаган сакалдуу топчу ушул жерде жакшынакай сөздөрдү айтты канчадан бери. Бирок бул киши чын эле соттолуп, аягы акталды. Эмнеден акталды? Ак киши баары бир ак болот. Азыр Кыргызстандын сыйлуу аксакалы болуп жүрөт. Ошон үчүн, туугандар, биз да ошону күтөбүз. Бүгүн акыркы болуп атат. Мен айтар элем, могу жерде органдын кишилери эмесин коюп алыптыр, автобусун келип толтура келип турат. Бирок мыйзамды бузбайлы. Масстар деген бул жерге жолобош керек. Биз только гана бир гана талап менен турабыз, үмүт менен турабыз. Ушу Карамбек Садыковичтин акталып кетишине үмүт менен келип отурат. Могу жерде жаштар, карылар, баарыңызга ушунчалык чоң ыраазыбыз. Жана Эсенгул Байдалович айтып кетпеди, бир тыйын албай, өздөрүнүн жүрөгү менен ушул Карганбектин эртеңки келечекке, мамлекетибизге пайдасы тиет, экономика болобу, тынчтык болобу, экономикасы көтөрүлгөн Кыргызстан мамлекетибизге салымын кошот деп ишенген адамдар ушул жерге келип отурабыз. Ошон үчүн мен баарыңарга ыраазымын. Рахмат, чыдамдуу болуп турганы. Бирок могу жерде провокация жүрүп кетпесин, кээ бир эле жүрөт окшойт, ошону этияттайлы, этияттайлы. Болтурбагыла. Жол бербейбиз. Жол бербейбиз. Туура.